Салам, урматтуу команда, урматтуу бизнес партнерлор! Сиздер менен мен кайрадан Чынара. Эрсак компаниясына регистрация болуп, өзүңүздүн личный кабинетиңизге кирип, заказ жазууну үйрөнөбүз. Демек, биздин личный кабинетибиз ачылат жана бул жердеги стрелочканы басып, логин, парольдорду жазып, личный кабинетибизге киребиз. Азыр жаңы период башталды бизде, 1-январь. Бул жерде личный кабинет боюнча дагы бир аз айта кетейин. Пока эч ким заказ кетирген жок, бүгүн личный кабинет ачылды. Бирок бул жерде 2 айдын баллы өчүп кеткен жок, балл карьеры деп турат бул жерде. Так, чекедеги үч сызыкты басып, бул жердеги «Покупки» дегенди басасыздар. «Покупки» деген жерди басып, «Заказать классический лист», «Прочитал, подтверждаю, продолжить». Бул жерден өзүңүзгө керек болгон продукцияларды тандайсыздар. Мисалы үчүн, мужской парфюм БКР деген аябай сонун парфюм бар, мужской, 100 мили болот. Мындан бирөөнү, ценасы бул жакта турат, бул каталог цена. Андан кийин сиздерге, может, средства для чистки автомобилей дейт, будан бирөө керектир, массажный кремден бирөө керек дейли. Дагы эмнеден жазсак болот? Бизде баню деген средство бар, популярдуу, ушудан бирөөнү, может, растворитель масладан бирөөнү дейли, жирларды кетире турган. Бирден бирден тандап аласыз дагы, ылдый жагына түшүп, бул кызыл дегендери пока азыр складта калбай турат деген, азырынча складта жок деген белги кызыл. «Добавить в корзину». Жогору жакты карайсыздар, 5145 сомдук продукция болуптур. Ошону басасыздар и «Купить» дегенди басып коебуз. Бул жерде сиздин баллыңыз көрүнөт, 4,8 болуптур. Может, сизге бир продукцияны алып салуу керектир. Мисалы, массажный кремди алып сала турган болсок, «Актуализировать корзину» дегенди басабыз. Анан кайра карайсыздар, бул жерде азыр уже 3 балл болуп калыптыр, значит, продукцияларды көбөйтүрүш керек дагы. Мисалы үчүн, баарын көбөйтүрүп, 4 баллга туураласак, бизде компаниядан, мынакей, уже болду, «Завершить заказ», компаниядан уже үч продукция подаркага. Капля концентрат бир штук, может, 1 литр гель для душа керектир. Жидкая пенка аябай сонун, ушудан бирөөнү алсаңыздар болот. Болду, үч продукцияны тандайсыздар. Дальше «Продолжитьти» басып, менде азыр баардыгы даяр, бул жерде жазылган. Если кааласаңыздар, бул жерден «Изменить» кылып, адресиңизди өзгөртүп алсаңыздар болот. Бул жерден туура так данныйыңызды жазып толтурасыздар дагы, «Сохранитьти» басып, дагы «Продолжить». Өзү көк жазуулар чыгып турат. Эгерде сиз офистен товар ала турган болсоңуз, офиске барып, «Денежный» дегенди тандайсыздар. Ал эми үйүңүзгө чейин алып келсин десеңиз, «Передача» дегенди тандап, дальше «Продолжить» дегенди басабыз. Дагы бир сыйра текшерип алыңыз дейт. Продукциялар, подаркаларыңыз баарын текшергениңиздерден кийин, бул жерде азыр баарын текшеребиз, «Подтверждаю» дегенди басып коебуз. Вот, уже биздин заказыбыз кетти. Эми кеткен заказды чекедеги үч сызыкты кайра басып, «Покупки» дегенге кирип, «Мои прошлые заказы» дегенди тандайбыз. Бул жерде «Детали заказа» дегенди дагы басабыз. Мынакей, көрүп турганыңыздардай, азыр мен 4 баллдык заказым, скидкасы 1300 болду, себеби 33% лидер статусундамын. Лидер статусуна чыкканыңыздардан кийин ар бир продукцияны 33% скидка менен аласыздар. Ошондо менин оплата жасай турган суммам 3231 сом. 4 балл уже 3200гө жабылып атат 33%ке чыкканда. Демек, баардыгыңыздарга ийгилик!